Азыр 150 киши иштеген бул ишкана мындан 15 жыл мурун жалгыз машина менен жумушту баштаган. Алгач ички рынокко чыгып, кийинчерээк кийим кечектерин Орусия менен Казакстандын базарларына жеткире башташкан. Башында санга, эми болсо сапатка көңүл буруп калганын айткан ишкананын жетекчиси, өкмөттөн көмөк болсо дагы да өрүш алмакпыз дейт. Мисалы технополиске курганда ишканалар өзүнүн күчү жете бербейт. Банк тараптан жеңилдетилген узак мөөнөттө кредит болсо, а калган көйгөйлөр бул кандай гана ишкана болбосун, көйгөйлөр жарала берет. Алар вторичный көйгөйлөр болот да, аны чечсе болот да. Жеңил өнөр жайчылар өкмөттөн тигүү зонасын куруу үчүн ижарага жер сурап жатышат. Бирок ал жерде инженердик коммуникация болушу керек. Анткени дал ушул байланыш түйүндөрүнө көп каражат кетет. Эгер эски заводтордун аймагынан жер берилсе, 2 жылдын ичинде ири ишкана зонасын куруп, кошумча 20,000 жумуш орунун түзүүнү жеңил өнөр жай ассоциациясы убада кылууда. Быйыл эле азыр эле айткан жерибиз жок, муну акыркы 5-6 жылдан бери айтып келебиз. Кудай буюрса бүгүнкү күнү ошол маселени туура кабыл алып, туура багытта чечип бере турган болсо, биз ойлойбуз, жеңил өнөр жай тармагы жалаң эле социалдык жактан маселелерди чечпестен экономиканы да алдыга сүйрөп кете турган бир чоң Кыргызстандын экономикасынын локомотиви болот деген толук ишенимдебиз. Тигүү ишканалары туш болуп жаткан дагы бир көйгөйлүү маселе жумушчулардын жетишсиздиги. Бажы биримдигине киргени Орусияга жумуш издеп кеткендер тигүү тармагындагы адистердин тартыштыгына алып келди. Мен кайрылып кетет элем, ошо биздин кыздарга, биздин швейларга бул жакта эле ошо жумуштар бар. Бизде бүгүнкү күндө көбүнчө ишканалар кредит алышкан, бүт көбүнчө ишканалардын заказдары бар, көбөйдү заказы бүгүнкү күндө. Бирок ошо заказды аткара турган киши жок болуп атат. Кредиттерди төлөш керек болуп атат. Бул ушул кадр маселеси башка көйгөйлөрдү алып келип атат да, башка түшүрүп. Негизинен Кыргызстандын тигүүчүлөрү жакынкы коңшулардан бир топ алды да. Баштарынан кыйын кезеңди өткөргөн ишканаларда азыр байпактан баштап баш кийимге чейин тигилет. Арийне ага карата ири компаниялардан да буйрутмалар түшүп жатат. Бирок алар имараттан баштап жумушчулардын отурган ордуна чейин карагандыктан биздики эл аралык жаңы стандарттарга туура келбей калууда. Андыктан технополисти түзүп, эл аралык стандарттарда иштөө экономикага чоң өбөлгө болуп берет. Анткени учурда Кыргызстанда тигилген кийимдин 90% экспортолот. Улан Бакиров, Алмаз Кариев, Коомдук Биринчи канал.